Өткөн аптада Олег Панкратов аталган комитеттин жыйынына келбей коюп, эл өкүлдөрүнүн каарына калды эле. Анда Конституциялык соттун чыгарган 61 чечими өкмөт тарабынан аткарылбай жаткандыгы айтылган. Анын ичинде улутташтырылып кеткен объектилер туурасындагы чечимдер дагы бар болчу. Бүгүн Панкратов ошол чечимдер эмне үчүн аткарылбай жаткандыгы, улутташтырып кеткен мүлктөр боюнча түзүлгөн жумушчу комиссиянын ишин дагы бир айга узартып берүүсүн эл өкүлдөрүнөн суранды. Комиссия свою функцию, которую я возглавлял, полностью исполнила. Законопроект разработан, решением комиссии утвержден, передан в правительство на согласование. Депутат Алмамбет Шыкмамбатовдун айтымында Конституциялык палатанын 61 пункттан турган чечиминин бир дагы пункту аткарылбагандыктан азыр өкмөт эмне кыларын билбей отурат. Эгер Панкратов бул чечимди аткарса, тагдыры Сарпашевдикиндей болуп калат дейт эл өкүлү. Муну Олег Михайлович чече албайт. Чечсе камалат, ошон үчүн чечпей отурат да. Же болбосо бир жылдан бери жөн эле чечип койбойт беле. Алып кел мыйзамды да эле жазып, мына депутаттар деле жазып берип койбойт беле. Размытый чечим кылып алып, эми өкмөттү жөн эле тепкилеп атабыз. Давай чечеле чеч, эйлерин алып бер деп. Кантип алып берет эйлерине? Эртең Сарпашевтай болбойбу? Эгер мындай чечимдерди Панкратов аткарбай жатса, аны жоопкерчиликке тартуу сунуш айтылды. Мен жеке депутат катары Олег Михайлович жоопко тартылсын. Бир жылдан ашык ведомстволук комиссияны башкарып атат. Эки премьер-министр алмашты, Панкратов ордуна отурат. Жумуш жыл элек. Бир жылдан бери Олег Панкратов башында турган комиссия улутташтырып кеткен мүлктөр боюнча эч кандай аракет көрбөгөндүгү үчүн аны жоопкерчиликке тартуу туурасында депутат Исхак Масалиевдин сунушун бир катар депутаттар колдошту. Ушулар жасаса болмок да. Жасалган жок. Чыштап коюшкан. Жатканына. Анан бүгүн үн сурап атсак, азыр бир ай убакыт бергиле деп атат. Жоопкерчиликте болуш керек да, бир жылда жасабаган ишке анын бир кандайдыр бир жооп бериш керек да. Ошентип парламентарийлер Олег Панкратовго дагы бир ай убакыт беришип, бирок аны жоопкерчиликке тартууну өкмөт башчыга сунуштай тургандыктарын билдиришти. Панкратов менен катар эле депутаттар саламаттыкты сактоо министри Талантбек Батыралиевдин ишине нааразы болушту. Ош базарынын айланасындагы контейнерлерде дарылардын сатылышын министр өз көзү менен көрүп, бирок эч кандай чара көрбөгөндүгү үчүн кызматтан кетүүсүн талап кылышты. Мен суббота воскресенье үйлөө менен мен деле Ош базарына жайында чыгып эле жүрөм. Ошо кирип бериште неме коюп эле гезиттин үстүнө, коробканын үстүнө саткан мен деле көрдүм. Министр көзү менен барып көрүп чечилбеди. Аны ким чечет аны? Анда эмне министр болуп отурасыңар? Коңгуроо какпай, мындайгы чечпей. Эмне отурасың анда сиз? Ким чечет анда? Чаңга баскан дарылардын көчөлөрдө сатылышы, алардын колдонуудагы мөөнөтүн ким текшерип, ким көзөмөлдөйт деген эл өкүлдөрүнүн суроосуна министр жооп бере албай тайсалдады. Дары-дармек чыгарып аткан дары-дармектин сапатын текшеришиңер керек. Ким текшерет ошону? Бизде атайын ошол департаменттин департамент. Канча киши иштейт? Лабораториялар бар да. Канча киши иштейт департаментте? Азыр департаментте толугу менен айтканда бир аз неме болом. Бүгүн аптекалардан келип туруп, мына мен бир да факт буга элекмин. Келип бир аптека текшерүү алынды дагы, ал жерде 20% дары-дармек, мисалы үчүн мөөнөт өтүп кетти деген бир дагы бир маалымат уккан жок. Мындан тышкары парламентарийлер аталган министрликтин дары-дармектер департаментинде коррупциялык көрүнүштөр кулаш жайып, башкы прокуратура өткөн жылы 11 кылмыш ишин ачкандыгын жана ал 22 миллион сом зыян алып келгендигин айтышты.